Той болуп атат, туугандар. Той, той, той. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Замандаштар, туугандар, кутман таң, кутман күн. Бүгүн мына кече сиздерге сөз бергендей, Байказан чайканасынын ачылышы болуп атат, туугандар. Бекер тамактар таркатылып, эхсан болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп, сонун кылып шарларды илип, жасалгалап коюптур мына Байказан деп. Айта кетсек, метро Щелковскаядан чыкканда, экинчи выходдон чыкканда эле бир 50 метрдей басасыз. Бир минутка жетпеген жол мына. Экинчи выходдон туура эле чыгып келесиз. Мына Байказан деп чоң кылып жазып койгон. Анда ичини көрөлү, бүгүн адам өтө көп экен. Бисмилла. Киргенде эле кыргызча музыка угулат. Байказандан чыгып атат ушул. Анда чыгып бир катар көрүп кетели. Бисмилла. Мына кече көрсөткөндөй эле көп адам батат. Сонун кылып жасап койгон Байказан. Бир катар ичин көрүп кетели. Азыр как раз аштар тартылып, адамдарга бекер тамак берилип атат. Мына бала чакалары менен келип отурушат. Ассалому алейкум. Тынчсыздар? Ден соолуктар. Толук жасалгаласы жаңы. Ассалому алейкум. Амансыздарбы? Ден соолуктар, тамагыңыздар татуу болсун. Мына биздин келечекте куруучулар, жаштар. Кухняны да бир көрүп коелу. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, усталар. Ден соолуктар, иштер жакшыбы? Мына, туугандар, учурда аш даамдалып атат. Бул экинчи казан экен. Мына биринчиси уже бошоп, экинчи казанды даамдашып атат. Саат 2нин чамасы болуп калды. Бир сааттын ичинде бир казан ашты беришипти. Иштер жакшы, усталар? Адам көп болдубу? Адам көп экен. Yani жакшы. Мына өзүңүздөр көрүп, баардык серилер толугу менен ээленген. Нары тапчандарды да көрө кетели, жүргүлө. Мынакей. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Той болуп атат, туугандар. Той, той, той. Той болуп, биздин мекендештер келип, мынтип тамактанып, өзүнүн баталарын берип кетишип атат. Бул жакта дагы бала чакасы менен семьялар бар экен. Тартпай эле коюңуздар деп суранды. Мына жигиттер тарта бер, өзүбүздүн жигиттер булар. Мынакей, туугандар. Баягы тапчаны менен чоң кабинаны да көрсөтүп кетели мына. Бул жерге где-то 15-20 адам батат. Семьялар менен келип, заказной берип, тамактарды жеп кетсеңиздер болот. Мынакей. YouTube'га бүгүн чыгасың? Азыр чыгасың экен. Моментально чыгарабыз. Андыктан, туугандар, сиздерди Байказан чайканасында күтөбүз. Халал тамактар менен сонун даярдалган даамдуу тамактар бар, Азия кухнясы. Андан сырткары өзүңүздөр көрдүңүздөр, метродон чыкканда болгону бир эле минут басасыздар. Бир минутка деле жетпейт. Келгенде эле Уральская улица 1, Байказан чайканасы. Номерлерди астына коюп коебуз. Кааласаңыздар, ошол кабиналарды заказ кылып, алдын ала чалып келсеңиздер дагы болот. Занят. Бөтөн жерде аман болуңуздар, туугандар. Туугандар, ал эми чек арага без посредник до конца баргыңыздар келсе, кыйналбай жакшы барып келем десеңиздер, Мукудинге кайрылыңыздар, туугандар. Өздөрү жардам берип, алып барып, алып келет.